Бул жашоонун убактысы бар, акыр кыямат менен токтойт, бүтөт. Бирок акыреттеги жашоо түбөлүк. Жаннат түбөлүк, жаннаттын ичиндеги эл дагы түбөлүк, жаннаттын ичиндеги элдин рахаты дагы түбөлүк. Эч качан картайбайт, эч качан өлбөйт, эч качан кийими дагы эскирбейт. Тамагы да түгөнбөйт. Чек жок, сурок жок, граница жок, кадетс жок. Ушуга көп эл көңүл бурбайт деп апай. О дүйнө, бу дүйнөдөн айырмасы асман менен жердей деген. Башкача айтканда, бул дүйнө жер бүтүп калат. Көзүң 2 километр эле көрө алат, андан ары көрө албайт, бүтүп калат. Сен 2 квадрат километр эле көрө аласың, андан ары көрө албайсың. Жок деп койсоң деле калат. Бирок практикада баары бар дейт. Акырет чек жок да, бүтпөйт да. Ошон үчүн бу дүйнөнүн кыска убактылуу нерсесине алданып, акыретін жоготуп алган адамдар эң чоң банкротко, хусронго, чоң погибелге, чоң кыйроого учурады деген аят ушулда.